Достук айыл өкмөтү 4 жыл мурун инфратүзүмдү жакшыртууга өзгөчө көңүл буруу демилгесин көтөрүп, көчөлөрдү жашылдандыруу жана көрктөндүрүү үчүн атайын долбоор баштаган. Ал ийгиликтүү ишке ашып, Шамалсай шаарчасынын 3 көчөсүнө гүлдүн түрү келип, 3 жылдан кийин 20 көчө гүл менен курчалды. Башында гүлдөр идишке эмес жол жээгине эле отургузулуп келген. Жергиликтүү бийлик ар жыл сайын темирден гүл койгучтардын түрдүү калыптарын жасап, көчөлөргө орнотуп келет. Айыл өкмөтүбүздө ушундай кызыккан тургундар бар эле, гүл эгип, ошону дагы да жайылталы, айылыбыздын көркүн ачалы деп ар бир көчөгө ушундай гүлдөрдү эгүү боюнча сынактарды уюштурганбыз. Бул сынактар эң мыкты көчө, эң мыкты үй деген номинациялар менен бааланат. Бизде ар жыл сайын жыл жыйынтыгы болот. Ошол жыл жыйынтыгында эң мыкты көчөнү алгандарга, эң мыкты үйдү алгандарга биздин айыл өкмөт тарабынан баалуу белектер берилет, ардак грамоталар берилет. Ошону көрүп, бүгүнкү күндө кызыгышып, башка көчөлөр дагы эгип, азыр биздин Шамалсай айылынан башка дагы көчөлөрүбүз ушундай гүлдөрдү эгишип, көрктөндүрүү, жашылдандырууга жакшы көңүл бурулуп атат да. Сиздер көргөндөй, гүл коюучу атайын гүл орноткучтар орнотулган. Булар айыл өкмөтүбүздүн жергиликтүү бюджетинен каржыланып, 900 000 сомго орнотулду биздин борбордук көчөлөргө. Мына кызыл гүлдарыбыз азыр ачылган сезону. Булар ачылышат азыр. Кошуналар кызыл гүлдары ачылыш сезону башталды. Алар бүткөндө мынагылар кайра бүт сап-сары болуп ачылып калат. Айыл өкмөтү 3 жыл аралыгында 130 дана гүл койгуч жасап, 800 дана желим гүл идишин сатып алууга 1 миллион сомдун тегерегинде акча каражатын жумшаган. Учурда 20 көчөдө өстүрүлгөн гүл 10 чакырымдан ашуун аралыкка созулган. Жол жээгиндеги гүлдөрдү көрктөндүрүп, кам көрүп туруу жагы жергиликтүү тургундарга жүктөлгөн. Гүл сортун жашоочулар өздөрү таап өстүрсө, айрым учурда жаңы сорттор айыл өкмөтү тарабынан берилет. Учурда ондогон гүл сорту бар. Шамалсай айылынын тургуну Зулхумар Ганиева көчөгө гүл өстүрүү демилгесин колдогон аялдардын бири. Ал гүл уруктарын Өзбекстандан сатып келип, айылдаштарына таркатат. Тубактарга экип, жерлерге экип жүрчү элек. Мен экип сатып жүрчү элем, алып келем Намангандан, Чукургандан алып келем. Жол боюндагы жашоочулар колдоп, колубуздан келишинче өстүрүп жатабыз. Көчөбүз көрүктүү болсо, бизге да жакшы. Мен өстүргөн бул гүлдөр өзгөчө көрүктүү. Күндө бир ирет суу коюп, көз салып турам. Учурда күзгү гүлдөрдү отургузуп жатам. Бир жылда 3 ирет көчөдөгү гүлдөр жаңыланат. Бул демилгени өкмөтүбүз айтканда колдоп иш башталып кетти. Көчөлөр аста-секин көрүккө чыга баштаганда, кыз келиндер бири-бирибиз менен атаандашып, гүлдүн өзгөчө сортторун эгип баштадык. Өзүңүздөр көрүп тургандай, толуп турган гүлдөрдүн баарын өзүм өстүрүп, айрымдарын сатам. Калганын көчөгө эгип коем. Интернеттен гүлдү кандай өстүрүү керек жана көчөгө кандай гүлдөр эгилсе чыдамдуу болот деп дайыма эле көрүп үйрөнүп турам. Ошентип гүлдүн арты менен Россияга барганды да токтотуп, айылымдын көчөлөрүндө гүл өстүргөн назик аялга айландым. Айылдагы кыз келиндердин башы бириксе эле гүлдөн сөз баштап, сөзүбүз гүл менен аяктачу болду. Надира Ташматова көчөсүнө быйыл алгачкы жолу гүл өстүрдү. Ал буга чейин гүлгө анчейин кызыккан эмес. Азыр болсо 10 ашуун гүлдүн түрүн өстүрүп, айыл өкмөттүн сыйлоо баракчасын алганга жетишти. Былтыр кичине эле экип көрдүм эле, биягы таш боюнча эптей албадым эле. Бул аракет кылып, шуну обязательно бүт карасам бүт баа диплом алып атат. Мен да алышка аракет кылдым. Айнысы кечинде вообще сонун. Кечкинде чыксаңыз өзүңүз эле эмиңиз ачылат да, билиңиз раса жакшы. Айылыңыздан кеткиңиз келбейт? Вообще кетпенге келет. Өзүм Россияда 10 жыл жүрүп келдим. Эми кете албай жүрөм. Ушу гүлдөрүмгө кызык. Гүлдүн эми көң төгүп туруш керек. Мен эч дары төкпөйм, только көң төгүп турам. Чиринди эмелер алып келип төкөм, ташыны терем. Кече кечинде эми кечким ал 5-6 машинем нерде турган экен, бүт бар бери келип алып сүрөткө түштү. Эже гүлдөрүңүз сонун экен, сүрөткө түшүп алайлык. Түшөргүлө деди. Көчөдө өстүрүлгөн гүлдөрдүн айрым сорттору үй шартында өстүрүлө турган гүлдөр. Суук күч алганда аларды тургундар үйлөрүнө алып кирет. Жазында аба ырайын жылыганда кайра көчөгө алып чыгып коюшат. Айылдагы гүлдөрдү кыз келиндер эле эмес, эркектер да карашат. Аскарбек Урзалиев күнүгө 1 саат убактысын көчөдөгү гүлдөрдү кароого бөлөт. Кимдер гүлдү сүйөт дейт, кимдер аялдар ишин кылып атыр дейт. Эми мен үчүн бул эркек аял үчүн бирдей гүл. Эми бул өзүбүздүн жашообуз үчүн керектүү нерсе бул.
gül menen bütçak sonun köçöbüz son görünet. Muna konoktor gelet, görüşerge gelip es alıp süratlerge tüşüp suhtanıp getişet. Kuda buyursa muna güldörüz körüp durganlarda jaşınap duret. Oşan jaşınap duruş için kiçine meynet kılışıbız gerek de. Meynette kaçan kılavuz eme, vaxt bolsa, bol bolsa, aşıp gelse bir jarım saat vaxtın getet şuva. Oşan için 25'ten kılavuz kuda buyursa. Kelinçegim hem karayt değil mi? Kelinçegim makaranda mesal göğürak karayım da. Büyüdün astıları neyem şu güldördün türün hep gelip Kırgızstan'da bir güldetiş niyetimiz var kuday buyursa. Güldördü satı olağız, özüz uruğun çaçağız, ayırdan bir yerden alıp gelebiz. Siz de ağımda bir şey koranda gül karayız. Değil mi? Gül karayız değil mi? Bizden ayılçalık gül ek gecerde görülek. Öyle. Айыл өкмөтү эң жакшы гүл отургузган үйгө акчалай жана башка сыйлыктарды берип турат. Анын баары сынактын негизинде тандалат. Өткөн жылы мыкты гүл өстүргөн айымдар Өзбекстандын Наманган облусуна жөнөтүлүп, ал жактан жыл сайын белгилөөчү гүл майрамына катышып келишкен. Достук айыл өкмөтү көчөлөргө гүл өстүрүү демилгесин 2018 жылы баштаган. Айыл аймакта 6 айылда 11 000 эл жашайт. Алар үчүн 3 мектеп, 2 бала бакча, 4 фап жана 1 эс алуучу жай бар. Талгат Абжалил Улу, Азаттык, Жалал-Абад облусу.